Rahmat. Bana düşüngönler üçün kol çağatça, dengengizdi bağlam. Düşüngönler korrupsiyaмен güreşpeysiler deydi. Bana düşüngönler güreş odatlarını kol çağatpayın. Men özüm o korrupsiyaмен güreşken bölümünün başçısıyım. Ел деген елді қамағыла дейді. Қама отырсақ, батау бұлар өзі. Қамағанда да ойланып қамайбыз та кішінде мындай. Арқы жақ, бер жағын қарап дегендей. Өзі коррупциямен күреш өте қиын қырғыздарда. Себебі қырғыз өзі мүнөзі болбайды екен да, біреу-біреуіне жөнеле жардамдашып қояйын десе, қайрел аны қонаққа шақырып алып өле, бияғынан бері, тияғынан бері өле болбайды екен бізбе қырғызда. Коррупциямен күрешөбүз, ойнап атқан жерибиз жок. Бүт эле нааразы. Эмне камап айтасыңар, шарт эле камаш керек болчу. Камаганда камай беребиз, бирок камаганда аны жыйынтык болуш керек дегендей. Өлүп кетсе экен міне. Отырат мұнысы. Қиратып күрешіп атқансың. Алайып қарап маға. Кел атам тетектен. Қиналып. Келіңіз, ақсақал, келіңіз. Келай стул беріп қойғыла бияқа. Ақсақалға. Келіңіз. Оша атайын ошол коррупциямен күрешөлү деп айтып атабыз телевизордан. Эгерде кимде ким коррупционерди билген болсо, келип айтсын. Менен айтат. Айтканда эле кыйратып күрешүү уятасыңарбы? Эми ақсақал колдон кешинче аракет кылып атабыз. Эмне кылып атасың? Ой, күрөшүп атабыз. Эрте менен таң атпай келебиз. Кечинде түнгө чейин калып ишерде кабинетте жатып калып атабыз. Күрөшүп атабыз. Көп болуп атат коррупционерлер. Айылдан канча күндөн бери 3 айдан бери жазам. 3 айдан бери жазам. Арызын жазып атам. Жада калса ошол коррупционердин атын да жаздым. Жеп ичкенден бери жаздым. Суммасын жаздым. Канча бала чакасы бар адресинен бери жаздым. Жазып атам. Жооп жок. Билесиз. Билгенимен айтып атам. Коррупционер ким экенин билесиз, баарын тааныйсыз. Билип атам, таанып атам. Мен сага дагы бир жолу айтып атам. 3 айдан бери жазып атам. Бир жооп жок. Түшүндүм, аксакал. Менен түшүндүм. Кайдан келдиңиз? Нарындан. Нарындан келдиңиз. Анан фамилияңыз ким? Молдобаев. Молдобаев, Ошол ким ошол жанагы сиз билип аткан, таанып аткан, жеп аткан киши? Мына мен. Өзүңүзбү? Өзүм. Мен өзүмдү өзүм жакшы билем да. Эмне кылып жегеними билем да. Жазып атам 3 айдан бери. Мени камап койгула. Мен коррупционермин деп атам. Бир жооп жок. Коррупционерсиз? Коррупционермин. Кечирип коесуз, ошондо Молдобаев, фамилия? Молдобаев. Атыңыз ким? Нарынбек. Нарынбек. Коррупционер азыр. Молдобаев. Азыр бияктан коррупционерлердин списогун карай коеюн. Молдобаев. Жок экенсиз, аксакал, кечирип коюңуз. Со эмес, менеге жок. Биякта списокто жоксуз, коррупционерлердин списогунда. Ой, менеге жок. Каерде иштеп, кандай кылып жедиңиз эле? Айыл өкмөттө жер адиси болуп иштеп атканда 50 000 жегем. 50 000 жок. Эч нерсесин карабай эле 50 000 жегем. Мен мойнума алып атам, жазып атам. Ошол үчүн мени камагыла. $50,000 Шундай каякта доллар, ошо айыл өкмөттүн бюджетинде $50,000 болобу, Районда жок андай бюджетте. Сомбу? Сом. Аксакал. Болбогон бир мелочь үчүн келип алып, кишинин башына ортасында. Мен $50,000 экен, $50,000 сом дейт. Мелочь дейсиңби? Майда иштерге биздин Ошо сага майда чүйдөбү, 50 000, 50 000 сага майда чүйдө болсо бизге чоң акча. Аксакал. Жашырып атып жегем мен аны. Кыйналып атып жегем. Өлүп кала жастап жегем мен аны. Мойнума алып атам, кама. Аксакал. Мындай кылбайлы. Сиз мындай туура түшүнүңүз. Биз деген тетекта $50 миллион жегендер менен колубуз бошобой атат. Ал 50 000 жегендерге чейинки убактыбыз жок. Мындай кылбайлы. Сиз аксакал нарындан келдим деп атасыз, аябай күйүп бишип мамлекетке жардам берейин деп келипсиз. Рахмат. Сиз ошол жана коррупция менен күрөшкөндөрдүн атайын, ошолордон түшкөн акчаны
төлөй турган бир счет ачылган, уккансыз, Анан? Ошол жерге барып 50 миңди төлөп, мага квитанциясын алып келип берип коюп кете бербейсизби? Кете бергени эмнеси? Башың иштейби сенин өзү? Менин тиги айылда бияк кошунамдагы коррупционер камалды. Бияктагы кошунамдагы коррупционер камалды. Мен атайын даярданып келдим, Эл журт менен коштошуп, бала чака менен коштошуп, чачымы тегистетип, моминтип даяр болуп келдим мына. Эми барсам мени шерменде болбойбу я? Эл өзү ишенип жөнөтүп атса, коррупционерди. Эми анча эмне эле күйүп пыштыңыз, Күйүп пышатты. Өткөндө бир депутатыңар сүйлөдү айланайын, Кыргызстанга тиги кытайларды визасы жок киргизиш керек деди, Аны угуп алып жүрөгүм түштү айланайын, бул. Акчасын доолоп аткан турбайбы кытайлар деп. Жерди алдырып ийсе биз каяка барабыз, Анан кичине тыгынчык болсун деп 50 миң болсо дагы берейин, төлөп берейин деп келдим да, кама мени. Сакал, мындай дейм, рахмат, сиз жардам бергени келгениңизге рахмат. Бирок мындайда ошол 50 миңди сиз жедиңиз, жедиңиз. Эми ошо 50 миңди жегениңизди далилдеш үчүн биз ошо нарынга азыр бияктагы көп мындай үстүнөн текшере тургандарды, мисалы милиция, фин, полиция, прокуратура, эсеп палатасы, налоговыйлардан көп киши жөнөтүшүбүз керек айылга. Отурсаңыз? Тимеле жалмаңда, бааняга түшөсүңбү дегендей эле сүйлөйсүң го сен, Жок, ошол жака жөнөтүшүбүз керек. Алар барып 10 күндөн, ар бири бири-бирине мишайт этпей 10 күндөн барып шашпай текшериш керек. Аларды 10 күндөн анан кийин 20 кишини алып барып ал жерде мамлекеттин эсебинен 250 миң сом чыгым болуп атпайбы? Анан андан көрөгүлө 50 миң сом төлөп кое берсеңиз кичине пайда да. Алло. Мыкыш. Кандай? Иш болбой атат да, ой, буларды кама десем, булар мени камагандын ордуна бут тосуп атышат. Бир 20 киши барат экен да. Кыскасы багыш керек экен. Куда тосуп көнүп калганбыз го, билесиң да. Ошо куда тоскондой тосушубуз керек да, иши кылып мен камалышым керек болуп атат да. Тосолу, ошо даярдан тур. Мен 20 кишини кошо алып барам. Камай турган кылып сыйлайлы. Мына болду, чечилди, бүттүбү? Жок, аксакал, дагы бир жери бар да, бир но. Эмне но? Сиздики 50 миң эле болуп атпайбы? Анан? Сизге мен иш козгошум үчүн жок дегенде кеминде бир 75 миңден өйдө 100 миң сомго чейин жешиңиз керек. Закон ошондой. Дагы 25 миң жей коюшум керекпи? Жей коюшуңуз керек эмес, ошондон анан иш козгойбуз. Антпесе мен азыр 50 миңге сиздин үстүңүздөн иш козгоп койсом, анан мени моорекелердин баары урушпайбы? Болбогон нерсе үчүн келип алып кишине неме кылып атасың. Болду, түшүндүм. Мен айылга барам, бүрсү күнү келем. Эртең барам дагы 25 миңди жейм, 75 миң болот, бүрсү күнү келип иш козгойсуң, макулбу? Отуруңуз, аксакал, отуруңуз. Мен түшүндүм, отуруңуз. Сиз сабыр кылыңыз. Сиз эми мурдагы тарбия көрүп калган адамсыз да. Рахмат сизге, мындай өзүңүз келип, мындай чындыктын моюндан алып, мындай. Илгери мен дагы ошо Нарындан келдим деп атасызбы? Ооба. Нарындын ат башынын суусун билесиз да? Билем. Ошол ат башынын суусунда илгери мындай болуптур. Баягы көпүрө жок кезинде. Жаздын күнү суу катуу агып кеткенде, элдер наркобезге өтө албай калчу экен. Өтө албай калганда бер жактагы участковый милиция бир чабан ар жактан койдон растратор болуп калып, камалыш керек болуп калыптыр да. Анан кийин баягы милиция келет экен дагы сууну беркөйсүнө туруп алып, сиз айтсаңыз эсиме чыгып атпайбы? Беркөйсүнө туруп алып кыйкырат экен. Ой, баланча чабан чакырып койгула, эртең саат 1-2 келсин деп. Эртеси чабан келет го, келсе андаша милиция айтат дейт. Ой, сен ушундай растратор болдуң, камаласың 2 жылга. Кышында муз тоңгондо, жол ачылганда кел дептир. Десе карабайсызбы, сизге окшош да, ыймандуу адамда. Үй бүлөсү менен коштошуп, муз тоңуп, жол ачылгандан кийин даярданып алып, тамак ашын алып, фуайкасын кийип алып, камалганы келиптир. Мына ошо эски кишилер сонунда силердей. Азыр камалганда кел демексиң, камаласың десең, сууну бери өтүп келмексиң, сурдан ары көздөй жөө ачып качып кетип калып атышат. Андайлар деле. Ошолорду кармай албай атабыз, аксакал. Сен мындай кыл, айланайын, башымды оорутпа, мен эртерээк барайын дагы 25 миңди жей салайын. Сен бүрсү күнү иш козгой бер, макулбу?
Антип bu мындай кылбасак болбойт айланайын, иштеш керек, иште жалдырабай. Мени төлө карап отура бербей. Иште. Ой, ақсақал. Ой, жебес керек. Ой, қой отырыңыз. Ой, қой отыр, ой, ақсақал.